Кандайсыңар, достор? Акыркы жаңылыктар боюнча айтайын. Последнее время, ну эми не последнее время, а часто эле мен маршрутка менен жүрөм. Анан могу жумуштан аябай эле кеч чыгам да, анан маршрутка менен келем. Анан ушул маршруткага отурган балдарга, вот блин, так рада то, что вот биздин балдар, кыргыз балдар да, мындай аял кишини ушунчалык сыйлашат, что сенин жашың ал байкеден кичик болсо дагы, сага орун бошотуп берет да. Ошол аябай азыр прям жумуштан келдим, анан жүрөгүм жылып турат да, чоң рахмат деп айткым келет. Прям вы незаменимы, биздин балдар. Вообще спасибо, что вы есть у нас. Анан кийин могу жаман комментарий жазбагыла анан.